Биз эми бекем күрөшөбүз. 2 айга чейин биз кыргыз эли чыдабайт. 2 күн биз үчүн өтө важный. Мына эртең да миңдеген адамдар чыгат. Туура бүгүн WhatsApp'тан, Facebook'тан бүт адамдардын бары угушту. Ошол үчүн биз мына чогуу депутаттар болуп духуңарды көтөрөлү деп келдик. Эч качан коркпогула, бүгүн чыгып кетет, үйгө барат элек деп эле. КГБ сизого алып барып КГСН мынын сизосунан подвалга камашты. Эми мына адвокат айтты, адвокатын да кеч чакырып барды. Атайын артыбыздан биз кеткенден кийин билип калды. Уже бияка келгенден бизди алдады да, 3 жерге алдады. Тияка 3 жерге алганын бирөөнү алып барып тияка, эл тияка бөлүнөт, тияка бөлүнөт, 3 жерге бөлүнөт, азаят деп. Булардын ою коркуу. Бул деген Текебаев күчтүү экенин, кыргыз эли күчтүү экенин, силер күчтүү экениңерден кабар берет. Мына азыраак деп ойлоп атат, күчтүүсүңөр. Кудай буйруса биз жеңебиз. Эч кандай ният чайбайбыз. Эч качан өкүнбөгүңүздөр. Баарыңарга рахмат. 12 сааттан бери турабыз. Бирок адилеттүү чечим болгон жок. Мыйзамсыз адамдын укугун тебелеген дагы бир кадамга барышты. Бул сот ким экен биз эртең тактап фамилиясын билебиз. Ал келечекте люстрация болуш керек. Мындай адамдар келечекте сот системасында иштебеш керек. Ушундай иликтөө жүргөн следователдердин фамилиясы бизге бар. Рухун эч ким айтара албайт. Аны силер туруп көрсөттүңөр бүгүн. Баарыңарга рахмат. Биздин күрөштүн баары алдыда. Эртең саат 2'de келели. Себеби саат 12 бирлерде Россиянын президенти келет экен. Биз анын жолун торобойлу. Ушул жерде 2'de. Тура, анда болот. Тура болбойт. Сабырды кылгыла. Сабырды кылгыла. Биз анда провокация барбайлы. Саат 2'de ушул жерден жолугабыз. Баарыңыздарга рахмат. Калган иш-чараны эртең улантабыз. Жакшы барыңыздар. Рахмат. Алат.